Акын санаты, эсендик суроо байыртан эгемен элдин адаты. Жазсак деп жарпың кыргыздын, бүгүн жайылды жаштар канаты. Толкундап элге ыр төксүн Тоолу Нарындын кызы жана Токтогулдун баласы. Текшелден батаң алсам деп Тебай атан тынган жок Темирбектин санасы. Темиш эрте кеч элим деп ырдап, телмирдиң элесин тарттың элмирдин. Бүгүн сенден элмирди көрүп кетсек деп, мындан эл толуп келди, карачы. Сендейлер барда жоголбойт элмирдин өнөр канасы. Анда коом кырдасын, уул кызың, кол чаап койчу кыргызым. Элмирге берет отчетун бүгүн элмирдин эрке баласың, эй, элмирдин эрке баласы. Булактын суусун муздатып, бубак түшүп муз катып, ыратын бузбай кыйкуулап, ысык жайга куш качып, аярлап ырдап алдыйыр аюуну чеңгең уктатып, мына чагылгандуу күз келди, чачыла кылып кут чачып. Ажайып ушул күзүндө аргамчы жибин үзүүгө Темирбек концерт өткөрдү, термесин айтып, бук жазып. Элмирге берсең отчетун, эр эркип айтып мактоосун, элибиз турат купташып. Чиркин ай, сага курбалдар чий сындырбай жатышат, чий түкүрүп буттасып. А сен берметтей тунук кеп менен темиш берүүдөсүң журт казык. Бирок кемчилик бар бир сенде, кетейин аны журт качып. Азыраак апыртмайың бар темиш, азгырма сөзүң бутташып. Кээде кетем ойлонуп, кеткенбиң алдар көсө деп, сага кесесинен ууртатып. Өткөн жолкуң айтышта өзүңдү сүйдүм күйдүм деп, өлө жаздап атты эле бул өпкө оорун сыздатып. Керилген кетмен төбөгө кетели деп жатты эле кери жоргогоң учкашып. Айтыштан кийин дайын жок келген изин бул темиш, кеткенде итке жуктатып, эй, кеткенде итке жуктатып. Тектуул Темирбек болот, мунун термесиң элге кеп болот. Эркектердин көбүнүн азыр эрте айткан сөзү кеч болот. Убада берип анысын анан унутуп калдым деп коет. Андай болгон жигитке ак калпактын ордуна калкым ак жоолук салсак эп болот, эй, ак жоолук салсак эп болот. Башыңа сал деп жолуктуң, баштадың кайсыл жорукту, салтта жоктуң кеп кылып, сен салганы турсуң согушту, касиет чыкты деп турсам, мага кайсар ысчыл жолукту. Айтканың туураң, ардагым, айтыштан кийин барбадым, анткени кайра кайраң жалдырып каалабайм байкуш болушту. Өткөндө сахнадан айтсам сүйүмдүң, сунба деп мага гүлүңдү, тийбейм деп сага күйөөгө. Бул тентек кыз жүрөк оорутту, кыйшаңдап өзүң болбодуң, касиет кылайын десем колуктум. Кыйшаңдап өзүң болбодуң, кылайын десем колукту. Бүгүн кеп кылып эмне кылабыз, кетип бир калган поездду? А көрө көркөмдүү жарга туш болуп, көрктөндүр барган конушту. Ак уул кызыл кыз төрөп, ар жылы жаркып толукшу. Акын уул төрө садага берерсиң кийин балаңа, сага белек кылайын комузду. Асылым, агам береним, ак деңизден тереңим. Санатырын кеп кылса, бул сап башында береним. Белегиң келген камданып, карачы пейилинин кененин. Түгөнбөс байлык бул белек, түшүнгөнгө тереңин. Абыдан жакты рахмат, ак комуздан белегиң, эй, ак комуздан белегиң. Ооздуктун тартпай тогосун, темиш ооз менен норогоросуң. Мен сага алчы деп жалдырагансып, тимерең албайм деп оозду чоёсуң. Кеткен поезд кетти деп, анан кербезденип коёсуң. Баш чайкаган кыздарга байкуш болгум келбейт деп, баш серпип төштү согосуң. Ошенте берсең кургурум, сага олоң чачкайдан жолосун. 10-15 жыл мейли дейли, ойноп күлүп Темирбек оргуштайсың толосуң. Бирок өткүнчү турмуш ушул жай өзгөртөт бир күн жобосун. Анан катыны жок калчылдак карт бойдок атка коносуң. Ошондо оймок кармар күчү жок, оозунда бүдүр тиши жок орус кемпирге жалдырап демиш, ошондо байкуш болосуң, эй, ошондо байкуш болосуң. Комузуңду, Темирбек, кошуп бердиң мээримге. Балаңа тартуу кылдым деп, бал шекер турат кебиңде. Болочоктогу балаңдын болсун деп аты Темирбек, бордошум кылдың демилге. Акын болсун элим деп, мейли атын коем Темирбек, алкыш айтып Теңирге. А сен керемет болуп көнүңдө. Темиш кемпирге үйлөнгөнүңдү айттырам жар жар тоюңа. Ошо аяш балаң Темиргең, эй, аяш уулуң Темир. Кеп кылып орус кемпирдин касиет катуу желпинде, комуз берсем жактырып, кооз гүлөр чертилде. Кемпирге күнүң түшөт деп, бул көз ачыктай шерчинде. Көп уккам атын Ванга деп, ошол көз ачык кемпир сенсиңби? Жанымдагың касиет, бошотпо менин эркимде. Мен кемпир албайм, сен алам. 53тө жантай мөрдалган эзелки баатыр эр сындуу. 40ында жигит кыз алат, 40тагы кызды ким алат? Тием десең, сен чалга, тыя албайт эч ким эркиңди. Мотуюп борбийиптердей чалдарга тийген жаш кыздар мендей балдарга тийбейт дейсиңби? Кызыктар көп, сен билгиз, касиет кары жашың тең билгиз. Уулум жар жарың айтат деп, сен укмуш сөз айттың, эл билгиз. Буйруса жыл жаңырсаң, эң үйлөнөм, касиет жар жар айтып, сен киргиз. Сен жакшы, мен жаманмын, касиет, сен алтын, мени каалаймын. Сындасаң, мени сындай бер, сени сыйлаганга жараймын. Азыр ата энесине урган көп, аялга кордук кылган көп. Аларды көрүп алайдым кылыгынан, өкүрдүн, касиет, абдан карайдым. Мен апамды сүйгөнүм үчүн аялдың абдан аяймын. Кара көз ар бир арунуң кадырлап, барктап балаймын. Бактылуу болуп ар бир кыз балкыганын самаймын. Жар болуп жакшы жолдошкоң жаркыганын самаймын. Ыйманга келип адамдын ылайым эркек аялды түбөлүк ыйлатпашын, эй, каалаймын. Астагын, Тебиш, астагын, анчалык катуу шашпагын. Сенин вагонуңа жооп берсем, мени Ванга кылып таштадың. Көз көрүнө чаптадың мага тиги көз ачык кемпир мастаның. Кайра жар жар айтып бергин деп жаңы сүйлөм баштадың. Окуйгантип элестеттиң сен кайкаңдап бийлеп Ванганын тоюңда жар жар айтып жатканын, эй, жар жар айтып жатканын. Ал ырас, Темиш, жакшы айттың, акыйкатты кашка айттың. Коомдогу кемчилик көйгөйдү кошмосу жок накты айттың. Агайын элим демесин, айткандың айып дебесин. Азыр укмуштай коомдо жашайбыз биз, унуткан Кудай эгесин. Болбосо аялды мындай коелу: атасын жүндөй сабаган айбандын көрдү келесин. Ары бери калчадык биз адамдыктын кемесин. Солк этти жүрөк өткөндө солдойгон адам сөрөйү союп жеп бирөө энесин. Күлгүндөй жанды кор кылып, азыр күнүгө зордук зомбулук күчөтүп тартты желесин. Ал мончок кыздын ондогон ангилер жүрөт зордогон. Айтчы, элим, калды небетиң? Тарбия түзүк болбосо, калкым, тарткылык тарта бересиң. Элим, тал бешиктеги балаңа таалим менен тарбия таразасын теңесин. Ошондо кыздарың болот кыз сайкал, уулдарың болот эрешим. Уул кызың болсоң уяттуу, улутуң болот кубаттуу. Унутпай эсте сактайлы ушул улуулардын кеңешин, эй, улуулардын кересин. Эй, баракелде! Бали бар бол касиет Ванганын жашына жетти.